Жана Айштан пресси. Сыргак келип, 1,5 миң пайда берип алып койду. Өзү чистасы 16 500 болду эле. 18 миңге сыргак алды. Мына жолдун бою кирет, нары бери жүктөп кетет. Анан туугандар, жанагы кимде 400, 500 крупный беде пресс болсо, пресси жакшы болсо, азыр номеримди айтам, ушул номерге кайрылгыла. 0773 менен 16 39 33. Бир убара болойлу. Биз дагы алабыз, туугандар. Главный, эми азыр биринчи орунда по-любому таза пресс жок, чоң аралаш барында эле. Экинчи орунда анан тазаланат. Главный, пресс жакшы болсун. Мындай душа менен пресстелген болсо, алган адам нааразы болбосо, кудай кааласа, качпайбыз, алабыз. Азыр ушу видеону кыркпайм, ушу видеого деле жазып коем описаниясына номеримди. Ушуга байланышсаңар, кудай кааласа, бүтүрөбүз. Канча пресс болсо барып алабыз. Кичине пайдасына чыкса, сатып беребиз. Пайдасына чыкпаса, алып келип жыйып, кышта кымбатыраак кылып сатабыз. Эми Алла береке берген болсо, берекесин берет. Ушундай, туугандар. 1,5 саат мурун алдым эле. Мына 1,5 миң сомду ким берет эле, а? Таза, зато адал. Туурабы? Ар бир инсан кыла бериш керек бул алды саттыны. Бараканы Алла Таала өзү бере берет. Кылдыңбы, коркпо дейт го. Коркосуңбу? Кылба дейт.